обращаем их в жизнь. Обладая этой силой, мы уже не раз изменяли весь мир и решали тысячи проблем. Так что сейчас мы можем сделать это снова. К счастью, мы знаем, как решать основные проблемы нашей планеты. У нас есть план задач, решить которые мы сможем только с твоей помощью. В мире есть одна организация, представляющая народы 193 стран, деятельность которой полностью посвящена тому, чтобы мы жили в мире и работали сообща. Эми негизи дүйнө жүзүндө азыр ушундай сабактар өтүп атат. Ушу бир жума, 10 күндүн ичинде Кыргызстан дагы мына министрлик аркылуу ушул демилгени колдоп атат. Азыр мына бул Бишкектеги мектептерде өткөрүп атабыз, бирок буга кошумча Кыргызстан боюнча мектептерге бул материалдардын баарын жиберип, убактыңар болсо дагы кошумча ушул сабактарды өткөргүлө деген мааниде маалымат жибергенбиз. Көпчүлүк мектептер бул маселени колдоп атат, анткени ушундай интерактивдүү түрдө, мисалы, бул жерде бүт сегизинчи класста окуган балдарды чогулттук. Сабактан тышкары биздин келечегибизди ойлогон маселелерди көтөрүлүп атат. Мен ойлойм, бул абдан керектүү нерсе, анткени Кыргызстанда мына 5 миллион адамдын арасынан биздин калкыбызда 1 миллион мектептерде окуган балдар. Эгерде биз келечекте ойлогубуз келсек, ушул балдар менен иштеш керек.